Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, özgene cazı uçuları. Kutman gününüzdür menen. Şul Toyota Camry 30. kuzufta satılığıda. 2003 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölümü 2-4. 10 rul. Döngülüktörü. Jaykı. Protektörleri jakşı. Салон өтөлү. Так. Блокировка алып калган окшойт, мында алып көрсөтүп коёр эле. Японский өзүнүн монитору, климаты дагы авто функциясы менен мына байкасаңыздар. Так, 4 айнектен электро көтөрүштү, кожаный руль, подлокотник, отуруштарында мындай чехолдор кадалган, велюр. Айдоочу жактан ачып көрсөтөйлү. Мынакей электро күзгүлөр, блокировкалар менен бул жакта дагы баягы корректировка фар, круиз контроль бул жеринде жайгашкан. Айтмакчы, могу жерден бардык шешикти şul baskıç arkulu açıq olsa bolat. Polikler da Euro polikterden ken. Bagajnik jağın körsötöyün. Em körüp atastar Camry'ninki genelli bolat. Burağı çıvarır da resle. Мынаки көрүнүп эле турат, запаскасы бар. Казандарында бир серия көрсөтөт. Мына эми мотор жагын көрсөтөйлү. АБС системасы, гидравлика бачогу. Теплоизоляция бар. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, негизги керектүү маалыматтарды көрсөттүм. Сыртындагы, ички абалындагы эми баасына кайрылалы. Канча болуп атат баасы? 6800 доллар айтылыш баасы. Буна Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында эле болот экен. Алмашуу жолдору барбы же жокпу? Чоңураак машинасы карап көрөбүз. Чоңураак, мотору күчтүүрөөк экен да? Мен кошуп. Үстөк акчасын кошуп берет. Үстөк акчасын кошуп берем деп атат. Эгер мындай көлөмү күчтүүрөөк кыймылдаткычтын машиналары бар болсо дейт. Телефон байланыш номерин айтып койсом. 0775 60 50 60. 51 менен 551 85 85 76. 85 85 76. Аркасында WhatsApp бар. Эң акыркы номерде WhatsApp бар деп атат. Биринчисинде. Биринчисиндеби? Билайнда экен да? Билайнда WhatsApp бар дейт. Документ жагынан деле жакшыбы? Куна? Жакшы дейт. Айдап жүргөн ээсинин өзүнүн атында экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн ушу Ош шаарына келип тарттырганга убактыңыздар бар болсо, мен жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, биздин WhatsApp номер 701-118-118'ге унааны ушундай видеого жана фотого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Андан тышкарыда башка мүлктөрүңүздөр бар болсо дагы дайым жарыялап бергенге даярбыз. Же кандай бир тейлөөлөрдү аткарсаңыздар, кызматтарды аткарсаңыздар деле биз аларда жарыялап беребиз. Видеобузга лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.